Эми, Курсан Асанович, эми сиз түшүндүрүп бересизби? Негизи бизге дагы, депутаттарга да, элге дагы. Мындан ашып кетсе, 5 жыл мурда, 2014-жылы аскердик реформа деп кыйкырып, анан ошонун негизинде өзгөртүү жүргүзгөндө Ички иштер министрлигинен Улуттук гвардияга өткөн, туурабы? Ооба. Азыр эмне болуп кетти? 5 жылдын ичинде эмне болуп кетти? Эмне сакталбай калды же эмне маселелер чыгып кетип, кайра кошуп атабыз? Ушуну жакшылап түшүндүрүп берип койсоңуз элге. Сен түшүндүрүп атасыңбы? Урматтуу Чыныбай Акунович, биринчиден, баягы эки учурда тең бизде мамлекет башчыларынын жарлыгы чыккан, билесиз. Бир форма кийгенден кийин биз алардыкын талкуулабайбыз, баардыгын иш жүзүнө ашырабыз. Мен ойлойм, азыркы учурда мына өткөзүлүп жатканын себебин өткөндө дагы айткан элек. Биринчиден, ички аскерлери баягы 2014-жылы өткөрүлгөндөн кийин, Улуттук гвардиянын катарына киргенден кийин толук кандуу өз мүмкүнчүлүгүнү тийиштүү деңгээлде аткара албай калды деп жазылган бул обоснованиядачы, негиздемеде, кыргызча айтканда. Себеп дегенде, билесиз, коомдук коопсуздукка, ошондой эле башка чараларды караганда, айрыкча коомдук коопсуздукта бул мындай тиешелүү түрдө бизге жардам бере албай калган. Себеби дегенде, ал Улуттук гвардиянын катарында болуп калган да. Азыркы учурда, 2018-жылы болсо, негиздемеде дагы ошол өзүнүн күчүрмөн немесине, адамдардын укугун коргоодо, толук кандуу иштөөдө ушул Ички иштер министрлигине кайтарылып берилди. Мен ойлойм, Ички иштер министрлиги муну толугу менен колдойт. 2014-жылдан кийинки кайсы коомдук коопсуздуктарды бул жакшы сактай албай калды? Бир мисалдар барбы конкреттүү? Эми мисалы үчүн айта турган болсок, мен 2014төн андай болбой эле койсун, мисалы үчүн, мен июньский событияны ала турган болсом, ички аскерлер 2014төн кийинкини сурап атам да. 2014төн кийин. Анткени себеби булар айтып атышат, биз Улуттук гвардияга кошулгандан кийин тескерисинче биздин шартыбыз да жакшырып, даярдыгыбыз да жакшырып, бир топ мындай баардык жагынан мындай жакшы болуп калдык эле деп атышат да. Мен ойлойм, алардын даярдыгы Ички иштер министрлигине ички аскерлери караганда дагы сөзсүз түрдө даярдыгы мындан дагы жакшырат деген ишеничтемин мен, аны ишенем. Кайра Ички иштер министрлигинде жакшы, анда 14-жылдан кийин төмөндөп кетти деп аткан турбайсызбы? Жок, төмөндөгөн жокмун. Толук кандуу өзүнө бөлүнгөн тапшырмаларды 2014кө чейин аткарылбай калган деп жазылган да, баардыгы ошондой болгон. Жок, 2014тө дал ушул жака булардын күжүрмөндүүлүгү артат, шарты жакшырат, булардан дагы көбүрөөк жакшы кызмат күтсө болот деп, анан кийин реформа менен Улуттук гвардияга өткөрүлгөн турбайбы? Чыныбай Акунович, моундай да, муну ошол убакта эле бул бир канча тиешелүү мамлекеттик органдар, анан кийин ошол убактагы коргоо немеси, баягы Совет коргоо кеңеши тарабынан ушундай чечим кабыл алынган. Жок, мен ошо эмне үчүн айтып атам: биз 5 жылда бир эле бир күнү бир Улуттук гвардияга кошуп, бир күнү кайра Ички иштер министрлигине алып барып, башкалар да ушинте берсек, андан баягы орун алмаштыруудан сумма өзгөрбөйт болуп атат да. Анчалык ооранын кереги эмне, андай реформа деп кыйкыруунун кереги эмне деген маселе чыгып атат да бул жердечи. Андан көрө баардык нерсени анализдеп, анан кийин ошо баардык кызматтардын анализинен кийин анан муну өткөрүүгө болот экен, муну таратууга болот экен, муну кошууга болот экен, муну алууга болот экен деген маселе чыгыш керек да. Бул баары тең чалагайымдык эмеспи деген суроо да. Жок, Чыныбай Акунович, мен айтканда, мен, урматтуу депутаттар, туура түшүнөсүңөр, мен Ички иштер министринин орун басарымын, бирок ушуну бизден алып жатканда мен өз оюмду ошол өзүмдүн мекемемде жетекчиликке айтканмын. Ошол учурда чалагайымдык болгон. Экинчиден, сиз туура айтып кеттиңиз, баягы кыргызда жакшы макал бар го, чымчыкты сойсо дагы касапчы сойсун дегендей. Ошондуктан мен ойлойм, өзүңүз туура айтып кеттиңиз, 3-4 жылдында ушул реформада кээ бир жеринде бул туура жагы бар экен, туура эмес жагы дагы бар экен. Азыркы өткөзүлүп жатканда бул жарандардын коопсуздугун коргоодо Улуттук гвардия эмес, Ички иштер министрлигинин негизги милдети болот. Ошондуктан Ички иштер министрлигине кайтарып бергени бул жакшы болот. Башкача айтканда, ак үйдү кайтаруу эмес, Чыныбай Акунович, бул жөнөкөй жарандын укугун коргоодо бул өтө жакшы таасир берет. Абдан жакшы сөз айттыңыз. Анда Ички иштер министрлигинин өзүндө патрулдук милицияны ГАИге кошуп, эми кайра ГАИден патрулдук кылып аткандын кандай түшүнсө болот? Анын ичиндеги өзгөрүштөрдү кандай түшүнөбүз анда? Туура айтасыз. Бул жол кайгуул кызматында дагы, урматтуу депутаттар, баягы патрулдук милиция болду. Кайрадан аны биз жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоонун башкы башкармалыгы кылып өзгөрттүк да. Себеби азыр мына «Коопсуз шаар» кирип, мына проектиси акылдуу шаардын компонентинде. Азыр ошол кайрадан биз ошол патрулдук. Патрульный служба милиция деп, ПСМ деп ачып атабыз да. Мисалы үчүн, ошол шартка байланыштуу. Чын бул Ошол реформа беле же ошол Жок. реформанын кереги бар Бул беле? структура, Эмнеге? структуралык өзгөрүү, бул эми структуралык өзгөрүү болуп атат. 10 секунд. Коопсуз шаар азыр иштей баштады да, чын убакытынча. Ошондон кийин баягы сиз айткан патрулдук милиция иштеш керек эле да. А биз коопсуз шаар проекти иштебей туруп, тиги службаны түзүп алган элек. Курсан Анын Сатарович. дагы жакшы, жаман жактары бар экен. Курсан Сатарович, ошондо дагы бул укмуш реформа деп Ички иштер министрлигинен рапорт берилген, министрлер ушул жерге келип, ошо өзгөртүп атканда күпүлдөп айтышкан, сизге окшоп эле далилдешкен. Чын акынч, бул өзүңүз айттыңыз го, баягы кээ бир мына реформанын жүрсө, бул жаңылануу да дайыма болуп жатчу процесс экен. Ошол кемчиликтерди биз азыркы учурда оңдоонун үстүдөбүз деп айтсам, туура болот. Рахмат Рахмат. сизге.